Ышкырыктын үнү чыкканда оюнчулар оюнга киришишет. Бул оюн башка оюндар сыяктуу эле убакыт менен чектелген. Ошол кыска убакыттын ичинде оюнчулар кольцого болушунча көп топ салуулары зарыл. Бирок оюн учурунда кольцонун айланасына ыргытылган топтор өтө эле көп болот. Ал эми кольцонун жанына ыргытылган топтор убакытты куру бекер коротуп, оюнчулардын күчүн алат. Алар пайдасыз. Кольцонун так өзүнө түшкөн топ гана максатына жеткен, жеңишке жеткирүүчү топ болуп саналат. Замандаш, бул оюн менен биздин жашообуздун окшоштуктары көп десем кошуласызбы? Биздин жашообуздагы кандайдыр бир убакыт менен чектелген. Ыйык жазууда биздин өмүр жашыбыз 70 жыл, ал эми күч кубаттуу болсок 80 жыл. Анткени өмүрүбүз зуулдап тез өтөт деп жазылган. Бирок ар түрдүү оору сыркуу же ар кандай кырсыктардан улам бирибиз 60, башкабыз 45, ал эми кээ бирибиз 33 жыл өмүр сүрүшүбүз мүмкүн. Ошол кыска убакыт аралыгында биз дагы жеңиштүү жашап өтүүнү каалайбыз. Бирок тилекке каршы, кольцонун айланасына ыргытылган топко окшоп, кээ бирде жашообузду маңызсыз короткон учурларыбыз да аз эмес. Ал эми маңызсыз жашоо бизге берилген аз убакытты коротуп, күчүбүздү гана алат эмеспи? Ошентип, акыры бизге берилген убакыт кантип бүтүп калганын билбей калабыз. Ал эми Кудай ар бир адамдын толук кандуу, маңыздуу өмүр сүрүшүн каалайт. Ыйык жазууда адамзатты күнөөдөн куткаруу үчүн жер бетине келген Ыйса Машаяк мындай деген: Мен адамдардын өмүргө, ашып ташыган өмүргө ээ болушу үчүн келдим. Андыктан өмүрүңүздү куру бекер коротпой, Кудай сунуштаган өмүрдү, ашып ташыган өмүрдү кабыл алыңыз жана баталуу болуңуз.